Саламатсыздар, урматтуу телекөрүүчүлөр, Ош ТВ телеканалындагы коңгуроо көрсөтүүсүнүн бүгүнкү чыгарылышы сиздердин назарыңыздарда. Көрсөтүүнү мен Гүлжан Ажыматова алып барам. Кыш мезгилинин келиши менен биз үйдү жылуулоо маселеси алдыңкы орунга чыгып келгендигин билебиз. Ошондой эле кышка даярдануунун эң жөнөкөй жолдору дагы бар. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө сиздерге кулак кагыш кылып, мына ушул туурасында кеңири сүйлөшмөкчүбүз. Студиябызга чакырылган коноктор менен сиздерди тааныштырып өтөйүн. Саламатсыздарбы, биздин студиябызга куш келипсиздер, урматтуу мырзалар. Өскөнбай Дилишатов, техника илимдеринин кандидаты, доцент. Макен Темиркулов, Ош жылуулук камсыздоо муниципалдык ишканасынын бөлүм башчысы. Урматтуу мырзалар, бүгүн телекөрүүчүлөрүбүз менен биз башталышында эле белгилеп алдык, ушул кыштын жарым айында турсак дагы, ушул кылычын кармап келген кыш айында кышка болгон жылуулугубуз кандай, даярдыгыбыз кандай, деги эле ушул кыш айына, кыш мезгилине даярдыкты көпчүлүк калктын басымдуу бөлүгү ушул кыш мезгили келгенде көбүрөөк көңүл буруп келет экен да. Бүгүн биз ошол кышка даярдануунун жөнөкөй жолдору, үнөмдөөнүн жолдору, жаңы техниканын өнүккөндөрү туурасында кеңири сүйлөшсөк да. Алгач кышка даярдык өзү, ушул Өскөнбай мырза, сиз айтып кетсеңиз, биз кышка даярдануунун бир топ жолдорун билебиз. Ошол эле убакта баягы өзгөчөлөнгөн дагы кандай жолдору бар? Ошол жолдорду бүгүн биздин калк кеңири колдонуп келүүдөбү? Рахмат, саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр жана ушул бүгүнкү конокко чакырган биздин ушул коңгуроо программасы, сиздерге рахмат. Мына бүгүн биз ушул кыштын кычыраган мезгилин башыбыздан өткөрүп отурабыз. Бирок илгертен кыргызда жакшы сөз бар: кыштын камын жазда көр деп. Бирок тилекке каршы тиричилик деген тиричилик адамдын оюндагыдай болбойт экен. Ушул кыш келгенде көбүнчө ушул даярдыкты баштайбыз. Даярдык, кандай даярдыктарды көрүү керек? Биринчи, үйдү жылуулоонун түрлөрү. Үйдү жылуулаганда биз биринчи дубалдарды, шыптарды, полду жана терезелерди жылуулашыбыз керек. Бирок ал жылуулаган мезгилде традиционный методдор менен дайым пахталарды, кебездерди, материалдарды, терезелердин кычыктарына тыгуу менен, ашалар менен бекитип коюу бул толук кандуу жылуулоого кирбейт. Бул айла жоктун иши. Аны менен биз жылуулоону 10-12% начарлатып коебуз. Биз эгер заманбап технологиялар менен жылуулай турган болсок, мисалы үчүн ошол тряпка, ошондой бир чүпүрөк, же болбосо бир кебездер менен же кийиздер менен бекитүү бул нымдуулукту тартып калат дагы, кайра жылуулукту толук сыртка чыгарып жүгөрбөй тура албай калат. Ошондуктан биз мисалы үчүн жөнөкөй эле бир мисал келтире турган болсок, мисалы үчүн полду жылуулоо үчүн полдун астынан пенопласт койгонубуз. 1 сантиметрдеги пенопласт бул 4 сантиметр жыгачтын жылуулук кармоосуна ээ болот. Же болбосо 24 сантиметр кирпичтин жылуулук кармоосуна, же болбосо бетондун 50 сантиметр бетондун жылуулук кармоосуна барабар деп айтсак болот. Ошондуктан биз ошолорду эске алып туруп материалдарды, жылуулоону камсыздоочу материалдарды заманбап материалдарга алмаштыруу менен жылууласак болот. Жана азыркы мезгилде көбүнчө көмүр колдонушат жана электр энергиясын колдонушат. Газ менен колдонгон көпчүлүк кирбейт ага, кээ бир жерлерде газ жетишпейт. Ошондуктан көбүнчө көмүр менен электр энергиясы бири бирине атаандаштык жаратып келет. Мунун арасында айта турган болсок, көмүр азыр кымбат болуп жатат, баардыгыбызга белгилүү. Бирок ошол көмүрдүн дагы заманбап технологиялар чыгып жатат. Бул брикеттөө. Брикетти колдоно турган болсок, көмүрдөн 2 эсе баасы аз, себеби ал майда, укаланган көмүрдүн майдасынан жасалат. Анын күлү азыраак болот, жылуулугу ошол көмүрдөй эле берет. Ошондуктан биз элдерге сунуштайт элек ушул көмүрдүн брикеттелген көмүрлөрдү пайдаланууну дагы сунуштап кетсек туура болот деп ойлойм. Биз телекөрүүчүлөрүбүздөн дагы ушул көрсөтүүнү даярдап жатып, атайын биздин көрүүчүлөрүбүздөн бүгүнкү күндө сиз кышка даярсызбы жана ошондой эле ушул кышка даярдануунун кандай жолдорун билесиз деген суроо узатып, төмөндөгүдөй жоопторду алдык. Андай эмесе ушул сурам жылоого көңүлүңүздөрдү бурсак. Терезелерди кленкеладык, ошо жылуулап кышка даярданып, көмүр алып жылуладым. Айнек терезелерди, айнек терезелерди кленкеладым. Көмүрүм бар, үй жылуу. Көмүр алдым. Кудай шүгүр, ба. Үй, а? Багана ыкмаларды колдонобуз. Отун бар эми күйгүзгөн. Айнек тосуу дегендей. Айнек тосуу, салафандарды кадаганбыз. Жакшы, кудай шүгүр, жылуу, баары жакшы. Көмүр алдык. Багана ыкмаларды колдонобуз.
пока көмүр менен эле отурабыз го. Башка кыйма жок да айылда. Кышка Кудайга шүгүр, эми уюмузду алдык. Чыралуу жашап, кышларды өткөзүпбүз. Юртумузга, нимамызга рахмат. Көмүрлөрдү эми уюда алып келди, төйлөрүбүз, светлерибиз өчмөйдү. Жүдө эм чыралуу жашайбыз. Мен хурсанмын. Көмүр менен жылайбыз да. Айна терезелериңизди? Күлөнкө алып. Күлөнкө алып. Андан башка каражаттар менен жылуулайбыз. Андан башка каражат. Өзү жылуу эле үйлөр. Билбейм эми терезелерди жаап күлөнкө алып дегенде. Эми айылда болсоң күлөнкөлөрдөн күлөнкө жаабасың. Абы болсоң пластик болот, пластик эле. Жакшынакай. Чырайлуу кылып жылуулап койдук. Айнек терезелердичи? Айнек терезелерди баарын скотч менен жабыштырып, утеплённый кылдык да. Болобу? У меня все пластика. Там закрыт, все нормально. А что? Немец, газ бар, бар жок бар, свет бар. Просто печка, угол жакыр, всё. Терезелериңиз кандай жылуулайсыз? Терезе акват. Көпчүлүк тургундар ушул кышка даярдык көрүүдө ушул мурункудай эле традициялык жолдорун эле карап келишет экен да. Макен мырза, мына сиз өзүңүз жылуулук камсыздоо ишканасында ушул абоненттер менен ушул керектөөчүлөр менен көбүрөөк иш алып барасыз да. Бүгүн сиздерде мисалы сиздер камсыздаган 12 000 ашуун сиздердин керектөөчүлөрүңүздөр болсо, алардын ушундай максаттуу пайдалануу жолдору барбы? Бүгүн мисалы алар жылуулукту сиздерден алып жаткан жылуулукту максаттуу түрдө пайдаланышабы толугу менен? Саламатсызбы урматтуу телекөрүүчүлөр жана Оштубу телерадио компаниясынын жамааты. Бизде учурда азыр айткандай эле көбү толук биздин коюлган шарттарды аткарышпайт элдер. Биз апрель айынан баштап эле аларга баракчаларды беребиз, үй башчыларына, көп кабаттуу үйдө жашаган тургундардын башчыларына кагаз беребиз, даярдангыла, кышка даярдангыла. Ал кышка даярдануу деген себеби үйдүн астыңкы бөлүгүн бардык суук кире турган жерлерди жабышы керек, жана эле ошо жашаган подъезддерди жабышы керек, терезесин жылытыш керек, үстүнө көп кабаттуу чатырларын жабыш керек, бардыгы ошонун ичине кирип кетет. Ошолорду жапкан учурда анан бизге коюлган шарттарды аткарган учурда биз ошолордун айтылган келишимдеги талаптарды аткара алабыз. Көбүнчө бул тургундар буларды аткарышпайт. Биз дайыма маалымат берип турабыз, ушундай кылгыла, жылыткыла, үйүңөр терезеңер жапкыла деп айтабыз. Кээ бирлер аткарат, кээ бирлер аткарылбайт. Анан кийин маалымат жетишсиз болуп калат ошолорго. Маалымат дайыма айтабыз, бизге келип кайрылгыла, биз бүт сизге коюлган шарттарды түшүндүрүп беребиз, ошону аткарсаңыз анан бизде келген келишимди аткара алабыз. Мен жогорудагыдай суроону узатсам да, Өскөнбай мырза, деги эле ушул баягы илим жагынан бир топ ачылыштарды да жасап келгенсиз. Мына электр энергиясын сарамжалдуу пайдалануу багытында өндүрүш ишканаларында ушул иш аракеттерди жүргүзүү бүгүн кандай жолго салынган? Ушул илимий ачылыштарды жолго салуу биз жогоруда сөз кылдык, ушул электр энергиясын же жылуулукту үнөмдөө жаатында ушул иш аракеттер боюнча. Рахмат, азыркы мезгилде ушул көмүрдүн ордуна көмүрдүн майдасын түз жага турган печкалар, мештер пайда болуп жатат. Ошолордун дагы алууну сунуштайт элек. Элибизге ал килограммы 1 сомдон туура келип калат, же болбосо өтө арзан деп эсептейбиз да. Ошондуктан ал уже таштандыга таштаган мезгилдер бар, көңгө аралаштырып жаккан мезгилдер бар. Ошондуктан айрыкча айылда көмүр сатып алуу бул отун көйгөйү өтө чоң көйгөйдү жаратат. Себеби электр энергиясы пайдалануу менен кымбат, себеби 700 киловатттан ашкандан кийин уже 2 сом 14 тыйындан төлөшкө туура келет. Ошондуктан ошол уурдоого же башка нерселерге барып атышат. Ошонун биз айтат элек, ошол өндүрүш ишканаларында дагы биз билебиз ошол көмүрдүн майдасын пайдаланышат. Ошондуктан жалпы эл ошол берген жылуулукту эми сыртка чыгарбоонун жолун көрүш керек. Мисалы үчүн терезелерден чыккан жылуулук 12% чыгып кетет. Ал эми полдон чыккан пол аркылуу чыгып кеткен жылуулук 20% түзөт. Дубал аркылуу 15%, ал эми чатырдан чыгып кеткен жылуулуктун пайызы 30% түзөт. Ошолорду биз азайтуунун жолунун издешибиз керек. Жана технологияларга өтө турган болсок, биз азыркы күндө ушул ысык сууну күндүн энергиясына ала турган жолдорду дагы карасак болот. Биз өзүбүздүн илимий
борборубуз бар, альтер энергия деген илими өндүрүштүк борборубузда ушул энергия сарамжалдуу технологиялардын көптөгөн түрлөрүн, мисалы үчүн теплицаларды кышында кандай жылытсак болот? Ошол жолдорду жана ысык сууну кантип кышында дагы алсак болот? Ушул сыяктуу же болбосо электр энергиянын күндөн электр энергия алуу жолдорун дагы биз изилдеп келебиз. Калк арасында ушул сиз жогоруда белгилеп кеттиңиз, мисалы баягы пенопласт менен жылулоо, саман менен жылулоо, эшик терезелерди шыпты жылулоо деген жөнөкөй мисалы көп сарамжалдуулукту, көп акчаны, каражатты талап кылбай жылулоо иштерин жүргүзүү. Ошол эле убакта азыр мына жаңы өнүккөн технологияда акчаны, мына акча каражатын сарптай турган дагы жылулоо ыкмалары бар экен да. Бүгүн ушул керектөөчүлөр ушул жаатта силерге дагы кайрылабы, Макен мырза? Мисалы азыр бир топ долбоорлор менен деле иш алып барып акча каражатын үнөмсүз, силерде атайын ушул жаатта атайын адистер барбы, ушул эгерде силерге кайрылып ушул жылулоонун түрлөрү боюнча өздөрүнүн иш аракеттерин жүргүзсө? Бизде атайын ачылган бөлүм бар, инвестиция тармагы деп айтылат. Инвестиция тармагында ошол баардык дүйнө жүзүндө болгон жылуулукту сарамжылоо колдонуш үчүн атайын адис бар, ошого жолугуп сурашса болот. Ушул эле суроону сизге дагы узатайын. Азыр өндүрүштө чындыгында толук жайылып кете элек, көбүнчө биз ушул традициялык мештерди пайдаланып келебиз, бирок жакынкы арада ушул жылуулук камсыздоо ишканалары бир 3-4 жыл алдын башталган бир жакшы Россиянын кичинекей чакан мештерин алып келе башташты. Бул абдан жакшы эффект берип жатат. Бул көмүргө да эконом болуп жатат жана жылуулук берүүнүн дагы эффекти өтө жогору деп айтсак болот. Аны чоң котельниларды куруп, илгерки көмүр жагып турган ишканаларды электр энергиясын өткөргөндөн кийин алар чоң зданияны ээлеп, же болбосо чоң бир ишкана болуп, көп ишкана ишчилерди кабыл алып аткан болсо, азыр бул чакан мештер менен абдан жакшы эффект берип аткан учурлар бар. Теплоснабжениеде колдоп атышат ушул өндүрүштү. Биз жогоруда айттык, баягы бир топ маалымат иретинде атайын ушул сиз Макен мырза айттыңыз, керектөөчүлөр менен да иштегенде бир топ мына долбоорлордун алкагында дагы атайын ушул кышка даярдануу жөнөкөй жолдору боюнча мына керектөөчүлөр үчүн эскертмелер берилип атат. Буга көпчүлүк учурда биз билебиз, практика жүзүндө мындай көңүл бурушпайт да биздин жашоочуларчы. Бүгүн ушул жылуулоонун түрлөрү боюнча жалпы эле айткандан кийин биз сарамжалдуу пайдалануу, ушул жылуулукту алууда, бул жылуулукта, электр энергиясында сарамжалдуу колдонуу боюнча дагы кеңештерди айтууга туура келет да. Өскөнбай мырза, сиз өзүңүздүн дагы ушул буга чейинки илимий иштериңиз, ал практика жүзүндө ишке ашып келет, ушул туурасында айтып өтсөңүз. Рахмат, бул суроо абдан туура берилди деп ойлойм өзүн мезгилинде. Себеби биздин азыркы алып барып жаткан иштерибиз ушул эл арасында, калк арасында, айрыкча ушул карапайым калк арасында, айыл жергелеринде элдер менен топтолуп, айыл өкмөттөр менен байланышып, аларды кышка даярдык, элди кышка даярдыктын азыркы жаңы технологиялык заманбап жолдору деген семинарларды өткөрүп келебиз. Алардын натыйжасында азыр элибиз чындыгында жакшы эффективдүү пайдаланууга өтүп келе атышат. Мисалы үчүн чоң акча кетирбейлик деп жанагыдай жаңы чыккан технологияларды сатып алуу чындыгында кымбат болгондуктан биз ошол кичинекей бир расчеттер менен, эсептер менен далилдеп, канча сантиметр калыңдыктагы үйдү үстүн саман менен ылай менен аралаштырып шыбасаңыз сизге ошол туура келет. Ал баардык региондордун регионалдык жайланыш, географиялык жайланыш абалдарынан көз каранды. Мисалы үчүн Нарында 9 сантиметр жылуулоочу материалдарды 9 сантиметр калыңдыктага чейин пайдаланыш керек. Ал эми Чүй, Бишкек региондоруна 5 сантиметрге чейин. Ал эми Ош, мына түштүк региондогуларда 3-4 сантиметрге чейинки калыңдыктагылар бизге жетиштүү деген жакшынакай бир материалдарды даярдап, презентацияларды даярдап, бул жактан окумуштуулар, илимпоздор менен барып жолугушууларды өткөрүп келебиз. Биздин альтер энергияда болуп аткан иштерге келе турган болсок, биз бул жаатта тынымсыз эмгектенип келебиз жана жакында эле биздин жетекчим Исманжанов Анвар Исманжанович менен биргеликте мындай
эксплуатация низкой потенциальных солнечных теплоэнергетических установок в горных условиях деген тоо шартында солнечный аристон деп коебуз мында түшүнүктүү болуш үчүн күн аристондорун же болсо күндөн жылуулук энергиясын алуучу күндөн суу ысытуучу установкалардын өзүбүз ойлоп тапкан түрлөрүн дагы сунуштап келебиз. Булар мисалы жөнөкөй калкка мындай баарына эле жетиштүү болбойт да, ушул канча сомдон тегерегинде болот мисалы ушул күн арыстону? Күн арыстону азыркы мезгилде Кытайдан алып келинип аткан күн арыстондору бар жана өзү солнечный күн батарейкаларынын жылуулукту пайдалануу жана жылуулук берүүдө пайдалануу боюнча түрлөрү өтө көп, миңден ашык түрү бар. Биздин сунуштаган эми заводдук шартта жасалбаса дагы колубуздан келишинче өзүбүздүн жакшы чебер колдор менен жасалган установкаларды бир 25,000 сомдун төгөрөгүндө сунуштап келген учурларыбыз бар. Макен мырза, ушул жылуулук алууда дайым эле сиздер тараптан баягы калк арасында түшүндүрүү иштерин жүргүзгөндөн кийин максатсыз пайдалануу иш аракетинде дагы көбүрөөк иштерди алып барасыңар да. Мисалы жылуулук берилди бүгүн өзүңүздөргө, керектөөчүлөргө, эмне абоненттерге. Жылуулукту максатсыз пайдалангандыктан жылуулук көп мындай сарамжалсыз иштетилип кетет деп айтылат да. Ошол иш аракетти мындай натыйжалуу жүргүзүш үчүн эмне иш аракеттерди колдонуп атасыздар? Азыркы учурда ишти алып барыш үчүн адамдарга предупреждение дейт, баягындай алдын ала кылбагыла эскертүүлөрдү айтылат, жазып беребиз, колдоруна акты түзүп беребиз, үйгө киргенде мындай кылбаңыздар, жылуулук сиз кетип атат, сарамжалсыз пайдаланып атасыз, терезеңиздерди ачпаңыздар дейбиз. Көбүнчөсүчү терезесин ачканда жылуулук ошо потеря деп коет, ошо жылуулук кетет да, эшик тышкарыга, сырткары чыгып кетет да. Анан кийин подъездиңиздерди ачпагыла дейбиз көбүнчөсү. Ошолорго алдын ала эскертүү жазабыз, колдоруна беребиз, үй башчыларга айтабыз. Анан кийин көбүнчө абоненттер бизге түшүнүгү боюнча ошол жерде турган батарейкага төлөйбүз деп ойлошот да, жок ал жаңылып калат, ал жерде турган ошо жерде квадрат метр дейт да, ошо үйүндөгү квадрат метр батарейкадан чыккан жылуулукка төлөшөт да буларчы. Ошону биз гекокалорий дейбиз. Ошо гекокалорий суунун айланасынан келип чыккан формула бар атайын, ошого чыккан жылуулук болот. Ошо жылуулукту сарамжалуу колдонсо, мисалы үчүн эшикти ачып жапканда тез тез ачып, тез тез жабыш керек үйгө киргендечи. Анан терезелерин кышындасы ачпаш керек. Жылуулук эшикке чыгып кетет дагы, анан кийин мага мынанча сенин үйүң суук болду, андай мындай деп бизге айтышат, ушу жылыта албай атат деп айтышат. Эгерде биздин шарттарды колдонсо, биз коюлган шартты аткарып бере алабыз да. Анан кийин ошентип терезелерин ачып, подъезддерин ачып коюп, ошо үйдүн астыңкы бөлүгүн ачып койгон болсо, биз ошо коюлган келишимди аткара албай калабыз да. Элдер биринчи бизге коюлган шарттарды аткарган учурда, анан кийин биз шарттарын аткарып бере алабыз. Ошондо анан жылуулук жоготуулар аз болот да. Жогоруда мына Макен мырзанын баягы ички адис катары өзүнүн ички туюмундагы айтып өттү. Өскөнбай мырза, биз көрсөтүүбүздү дагы жыйынтыктайбыз. Бүгүн ушул жылуулукту, жалпы эле электр энергиясын сарамжалдуу пайдалануунун аракетинде бүгүн дагы кандай сунуштарды айтат элеңиз? Анткени илим жагында биз айттык жогоруда бир топ долбоорлор менен жакшы иш аракеттер жүрүп атат. Акча каражатты сарпталыш керек. Ал багытта колунан келгендер, мисалы алар иш аракеттерди жүргүзүп алып кетишет. Ошол эле убакта алы жетпеген бизде калктын жөнөкөй аярлуу катмары бар, аларга бул нерселер өтө алыс эле бир өдөдө тургандай же кол жеткис багытта каралып келет да. Ушуларды бир жөнгө салып же жөнөкөй тил менен айтканда алардын каражатын азыраак кылып, арзаныраак элдерге мындай жеткиликтүү деңгээлде жүргүзсө, ушул иш аракеттердин арасында дагы ойлонуп көрбөдүңүздөрбү? Рахмат. Бул маселе боюнча чындыгында эң негизгиси ушу түшүндүрүү иштерин көбүрөөк жүргүзүшүбүз керек дагы. Ушул батарейканы кээ бирлер ойлошот, батарейкадан чыккан жылуулукту кээ бирлер тосуп коюшат. Занавескалар менен, пардалар менен тосуп койгондо ошол жылуулуктун 3%ден 8%ге чейин жоготуу деп айтпайбызбы, начар жылуулук таркатууга туш келет. Ал кеминде 15 см батарейкадан бери жакта туруш керек мебелдер же болбосо тосмо нерселер. Ачык турганы канчалык ачык болсо ошончолук тез таркайт комнатага, бөлмөгө. Бул бир жолу. Экинчи жолу
Misal üçün elektr energiyasının dağın ünömdüğü üçün biz kısıtma lampalarını paylanıp geliyoruz. Kadimki Maylısay zavodundan çıkan kısıtma lampalarını paylanımını biz köptügün elektrik çıkımlarına yoksa 700 kW'dan aşıp getirdiği mecbur oluyoruz. Sebebi biz anı almaştıra elek biz köpçülüğümüz. Biz anı eğer de hazırlıklı 3. pakalenerdeki yarıktandırıcı lampalar, bu energiz bir gayışı lampa deyip koyduk, onlar svetodiyotlu. Жарык диодтуу лампаларды пайдалансак, ал 150 ваттын ордуна биз 7 ваттык, 9 ваттык лампалар менен эле жарыктандырууга жетишсек болот. Муну менен биз капчыгыбызга дагы үнөм алып келебиз, ысырапкерчиликке жол бербейбиз жана теплица кылган дыйкандарга айтарым, бир сунушту эми бул илим жаатында келет, изилденип келе жатат, бирок чындыгында мына ал теплицада жылытуу маселеси көмүр көп кетет дагы, баягы теплицадан өндүрүлгөн продукция кымбат болуп калат. Мунун ордуна биз жөнөкөй эле бир ыкмаларды сунуштап келебиз. Мисалы үчүн ошол лимон өстүргөн теплицалардын күнөсканалардын ичинде кой бакса, биринчиден койдон түшкөн койго короо болуп калып жатат. Жана ошол койдон чыккан жылуулук ошол кышка жылуулук берүүчү көмүр электр энергиясын жумшабай эле чыгып кеткенге толук шарт болот. Буну практикада мына жаныбыздагы эле жакын жайгашкан Өзбекстанда колдонуп келген учурлар бар. Ушундай биз байкабаган жөнөкөй эле үнөмдүк жолдор бар. Себеби пайгамбарыбыздын дагы айткан сөзү бар: ысырапкерчиликке жол берме. Өзүңдөн башта үнөмдү. Биз үнөмдү өзүбүздөн баштап, акыл менен ой жүгүртүп, биз алдыга карай кадам басышыбыз керек деп ойлойм. Жакшы пикирлер болду. Рахмат мырзалар, сиздерге ишиңиздерге ийгиликтерди каалап өтөлү. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бүгүнкү коңгуроо көрсөтүүсүнүн чыгарылышында сиздер менен кышка даярдануунун жөнөкөй жолдорун сунуштадык жана ошондой эле биздин чакырылган конокторубуз дагы сиздерге өздөрүнүн эң жөнөкөй жана ошондой эле арзан жана баарыңыздарга жетишерлик түрдө боло турган жана бир топ долбоорлордун алкагында дагы аткарыла турган иш аракеттерди жана ошондой эле сиздерге керектүү болгон маалыматтарды дагы жеткизип берүүгө аракет жасадык. Кийинки берүүлөрүбүздө дагы биз коомчулуктагы маанилүү маселелерди көтөрүп чыга бермекчибиз. Эфирден жүз көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.